А монтип сразу эле кечке берет экенсиң да. Ооба, даптайыр кылыпчы. Үйгө барып эле сразу эле туз сээп, бышырып жейсиң да. Мага могуну берчи, мына бар экен. Мына? Ооба, ушул жерден эле тазалап бересиң да. Ооба, ушул жактан тазалап бересиң. Тазалап берсең, сразу эле. Канча чыгат экен? 1800. Канча килограмм, канча сом болду, бареке? 1107 сом болду. 1107. Форель да булар. Форель. Ана копченыйлар да, ассалому алейкум. Мына мондай копченыйлар келди. Булар канчадан килограммы? 1300дөн. 1300дөн, э? А могу кесилгендерчи, эмне балыктар булар? Ушуларды түшүндүрүп берчи клиенттерге. Азыр менден сурайт, эмне Булар балык. да копченый филеси да. Сөөгү жок, алынган уже сөөгү. А, сөөгү жок да мындан. Мындай жеш керек. Могу канча сом болот, мисалы үчүн? Ал 350. 350. Мына сөөгү жок. Ана могу жердечи, могулар? Кайсылар? Могулар. Булар да филе. Филе. Мына балыктын түрү. Булешкиси. Ал эки гана май болот да. Стейктер бул. Бул стейктер карачы, эмеде, вакуумда. Анан балыктан жасалган пельмен, котлет экен, котлет, самсы, манты, пельмен, балыктын этинен жасалган эмне экен. Мына Каракол шаарында ушундай «Аквапром» деп Каракол шаарында ачылды. Бул Токтогул көчөсүндө «Элдик» деген дүкөн бар, супермаркет. Баарыңар билесиңер, Токтогул көчөсү менен Парковый көчөлөрүнүн кесилишиндеги супермаркеттин эле бул эшиги. Келгиле, мына биз дагы балык алып отурабыз. Хе бар экен. Тазаладыңбы, э, уже? Тазалап атат азыр, тазалап. Моментин так коеюнчу. Булардын баарын тазалап берип аткан экенсиң четинен, э? Кыргыч бар да атайын. Мына кыргыч. Жерден жиберген балыкты тазалап, ушул жерден эле таразага тартып берет. А могу лимондорду эмне коюп коет? Жөн эле битпи? Мына свежий балык алам десеңиздер, «Аквапром», ушул дүкөнгө келсеңиздер, балыктын баары свежий балык.